Урматты Кабыл мырза, мына көчмөндөр оюндарынын башталарына саналуу күндөр калды. Ошол эле убакта мурда макулдашылган тизмеге киреттилген көп оюндар ошо тизмеден чыгып калганы жөнүндө маалыматты айтып атасыз. Сиз бул маалыматтарды кайсы булактын негизинде, эмненин негизинде айтып атасыз? Муну ошол уюштуруу тобунун Кыргызстанга берген, Кыргызстандын туризм, маданият, маалымат, жаштар саясаты жана спорт министрлигине берген, ошондогу дене тарбия спорт департаментине берген маалыматка таянып айтып атам. Себеп дегенде мурда ошо спорттун 7 түрүнөн Кыргызстандын улуттук оюндары кирди деп маалымдалган болчу. Азыр болсо мына саналуу күндөр өткөндөн кийин спорттун 3 гана түрү кирип калыптыр. Көк бөрү, алыш анан салбурундун жааткан түрү боюнча гана. А калган спорттун түрлөрү кирбей калган тууралуу маалыматтар айтылып атат. Эгерде сиз айтып аткан маалыматтар негиздүү болсо, анда бул жагдайдын өзүнүн көчмөндөр оюндарына, аны негиздеген Кыргызстандын өзүнө кандай таасирин берет? Бул эми көчмөндөр оюндарынын деңгээли төмөн болуп, деңгээли түшүп кетти деген пикирди айтсак болот. Эгерде ушундай маанайда өтө турган болсочу. А негизинен көчмөндөр оюндардын жаратуучусу, негиздөөчүсү жана өзөгүн түзгөн Кыргызстандын улуттук оюндары болгондо, кыргыз күрөшү, тогуз коргоол, ордо, алыш күрөштүн бир нече түрү, андан сырткары кыз куумай жана башка ат чабыш, ушулардын баары тең көчмөндөр оюндардын деңгээлин эл аралык деңгээлге көтөргөн да. Ал эми бул жерде 40 ашык спорттун түрү болот деген сөз болуп атат. Бирок башка өлкөлөр, мисалы түрктөрдүн күрөшүнөн эле спорттун күрөшүнүн 4 түрү кириптир да буга. Эгерде бул ушундай деңгээлде өтө турган болсо, көчмөндөр оюндардын деңгээли төмөндөп, эл аралык кадыр баркы басаңдайт деген ойдомун да.